Ассалому алейкум, жалпы Ылдам кабар каналынын катталуучулары, жалпы биздин көрүүчүлөр, жалпы мусулман бир туугандар, кандайсыздар? Барыңыздардын кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Бүгүн биз, туугандар, Ош Шапалак унаа базарына япошка унааларын сиздерге тартууну туура көрүп, базарга түштүк. Көрүп атасыздар, базарда адамдардын саны көп, унаалар дагы көп, туугандар. Армения номурунда, абхаз номурунда көрбөдүм, бирок Армения номурунда унаалар, Фит унаалары жана башка унаалар көп түшүптүр. Андыктан сиздерден, туугандар, колдоо керек. Лайктан басып, биздин каналды колдоп туруңуздар. Мына божогун анан лайк, анан жарнама боюнча байланышам дегендер, ылдыйдан телефон номурларды коюп коем, байланышыңыздар, туугандар. Мына ушинтип биз навес тараптан баштап сыртка чейин бүгүн чыкканга аракет кылабыз. Унаалар көп, бир катардан азыр мен сиздерге тартып баштайм. Тарс, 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 туугандар. Бул кандай унаа эле, туугандар, жазып кетиңиздер. Honda кандай унаа, туугандар? 2005-жылы чыгарылган, 1.5 экен, 780 000 сом. Телефон номурлары 0554 33 40 02. Сырткы абалы да жайында, туугандар. Мына эшигинин ылдыйында мынанча эле бир сызылган жерлери бар экен. Себеби ээсинен тактап жана сурайсыздар. Мына ушундай жети орундуна окшойт бул. Салондор жабык, коробка автомат, туугандар. Мына ушундай унаа, көрдүңүздөр. Кийинки унаа бул Avensis, Toyota Avensis, туугандар, 2002-жылкы экен, 1.8. Коробка кандай экен, азыр билесиз. 600 000 сом сурап атат экен ушуга, 600 000 сом. Коробка механика, механика, туугандар. 600 000 сом. Машина мына ушундай, туугандар. Титан дискаларда, салондор жабып коюптур мында. Ачып коеюнчу. Мына, туугандар, салондор көргөнүңүздөрдөй сон. Honda Accord, туугандар, 2002-жылы чыгарылган бул, 1.8 көлөмдө, кыймылдатыштын көлөмү 750 000 сом. 0554 33 40 02, туугандар. Ушу номерларга байланышасыздар. Салондор жабык, машина жакшы экен. Мына ушул уланды дагы көрүңүздөр. Кийинки унаа, туугандар, мына бул жерде Honda Fit турат, Армения номурунда. Бунун штрафтары жок дейт ээси, сатарман. 2006-жылы чыгарылган, 1.5, туугандар. 750 000, мордаларда полный өзүнүкү, катализатор бар дейт. Телефон номурлары 0770 89 00 00 00. Так, салондор ачык, кара түстөгү салондор экен. Пробегтери боюнча азыр маалымат жок, туугандар. Мына салон өтө таза экен, чынындачы машина. Көрүп атасыздарбы? Таза машинаны таза машина деп айтыш керек, туугандар. Мына өтө сонун күрүштөрү. Рулдарынан бери сонун кылып мына тиктирип коюптур мыналар. Анын буга окшош эле дагы бир Honda Fit турат бул жерде, тууган. Бул дагы Армения номурунда. Ак түстө, машина жакшы. Бул канча деди? 700 канча да бул дагы? Баасын билбедиңиз бака? 2005, 1.5, туугандар. Пробег 160 000, 0555 12 16 16. Honda Fit базардагы эң чекчейген фиттердин бири. Азыркы эко десем болот. Плантабыз. Так. Канча экен бул? Виш. Виш унаасы, туугандар. 2003-жылы чыгарылган, 780 000 сом сурап атат экен. Телефон номерлары 0554 555 321ге чала бересиздер. Мына ушундай ак түстө. Салондору да жакшы. Мына салондорун да көрсөңүздөр болот. Пробег канча жүргөн ака бул? 260. 260, рахмат. 260 миң пробег. Степ, туугандар, степ 13 400 доллар, 13 400 доллар. Эки объем экен, туугандар, 2004 жылкы. 0554 55 53 21. Ала бересиздер буга дагы машина. Көрүп турганыңыздардай, өтө жакшы, идеал десем болот. Дискалары дагы. Номер каяк экенин сураңыздар, Кыргызстанбы, номерин алып койгон. Степ сиздерден бака? Кайсы номурда экен бул? А, кыргызбы экен? А, кыргыз номерби? Кыргыз номер дейт. Жакшы, сонун, туугандар. Салон өтө таза. Мына ушуну степ десе болот. Фит 2003, 2004, 1.3 экен. Канча сурап атасыз, ака? 700 000 сом. 0555 31 11 61. 700 000 сом сурай бересиздер. Стоптордун да сонундарынан салып коюптур. Өзүнүкү болушу мүмкүн, үстүнөн пленка кийгизип коюптур. Мына ушундай, туугандар. Мына жери да стептер турат. Өткөндө комментарийде сервуларды сурады эле, туугандар. Мына жерде мына сервуну көрсөтүп кетейин. Honda CR-V 2009 жылы чыгарылган. 0557 87 84 00. 2.4 экен, туугандар, кыймылдатыштын көлөмү. Чалып көрөсүздөр. Honda Jazz, туугандар, Jazz бар экен. Jazz сүйүүчүлөр барбы? 2007 экен, 1.5. Катализатору ор, катализатору родной дейт. 0550 56 46 66. 1.5 фиттин мотору окшойт, а? Ассаламу алейкум. Кандайсыз, ака? Машина жаман сонун го, а? Фит мотору? Ооба. А, ошого ушул жака түштү да, фитке аралап. Фит мотор экен, туугандар. Сонун болот. Мониторду да көрүп атасыздар, өтө сонун кылып койгон. Мына эшиктин ылдыйда мына жердеги кармагычтарын байкап атасыздарбы? Деревянный кылып, сонун кылып кооздоп койгон. Канча деп атасыз, ака, акчасын? 10 700 доллар, а? 10 700 доллар, туугандар, сурай бересиздер. Экополиктерден салып койгон. Машинанын сырткы абалында эч айып жок. Машина жакшы, титан дискаларда экен. Эске алышыңыздар керек. Стоптору дагы бар жок жайында. Андан тышкары аркасына спортивный вариантта арканкы мониторлорунан бери байкасаңыздар болот. Спорт. Улантабыз, улантабыз, туугандар, улантабыз. Азыр биз сыртка чыккан аракет кылабыз. Аккорд 2006. Канча экен, ака, пулу? 750. 0555 12 16 16га чала бересиздер. Объем канча экен мунун? Эки объем экен, туугандар. Эки объем экен, а? Байланышабыз. Чаласыздар, байланышасыздар, туугандар. И анан мына жерде 2006 1.3 фит бар экен, туугандар, Армения номурунда. Өтө кооз. Абалы жакшы окшойт. Мындай сырттан карап байкадым. Шуну да көрүңүздөр. Ушуналарды өткөргөнгө мамлекеттен уруксат бергенде өтө сонун болмок да. Мен телефон номерларын айтып коеюн. 997 15 15 85 чала бересиздер. Байланышабыз, ака. Баасы канча экен, ака, бунун? 700, э? 700 000 сом, туугандар, бул. 2003, эки турбо экен. Телефон номерлары 0501 44 77 22, туугандар. Бул Subaru эмне эле? Атын. Subaru кандай эле, ака, бунун аты? Subaru эмне деп коет эле? Forester. Forester, э? Subaru Forester, туугандар. Япошка. Таза. Мына российский номурда фиттер көрсөтөйүн. Москвада мекендештер канча болот экен деп сурашы мүмкүн. Канча экен, ака, канча сурап атасыз фитке? 1,5 экен, туугандар, бул. Канча сурап атасыз? Ассалому алейкум, эсиңиз жакшы. 0225 352 635, туугандар, ушул номерлорго чала бересиздер. Албай айтам да. Мына ушундай салондордо көрүңүздөр. Ылдам кабар, ака. Ооба, российский номерден айттым. Российский номер, туугандар, мына ушундай. Көрдүңүз. Фит американец 2008, 1,5, туугандар. Американец узунураак болот, билесиздер. Көрүп турганыңыздардай. Баасы канча экен, ака? 730. 730, э? Американец. Жакшы. Американец дейт, туугандар, буну. Америкадагы сборка болгон фиттер бул. Узунураак болот. Биздин япошкалардан айырмаланып. Кайсы фитти деди? Мынаныбы? Канча бунун баасы? 750 миң. 2007, 1,4 жаз. 2007, 1,4 жаз. Телефон номерлары 775 31 31 39. Түшүп бересизби, ака? Түшүп беребиз. Варианттар барбы? Каралган? Вариант жок. Наличие? Наличка. Жакшы. Пробег канча жүргөн? Көрүңүз. Пробег аз болуш керек. Точно. Айтып коюңчу бир. Пробегин айтып бериңизчи бизге. Канча экен, ака? 141 миң экен. 141 миң пробег менен, туугандар.